Эртең 1 март өлкөдө күн ачык болот. Борбор кала Бишкекте жуманын башынан аягына чейин жаан-чачын күтүлбөйт. Талас, Ысык Көл аймактарында 2 мартка чейин жаан жаабайт. 3 мартта күндүз тоолуу райондорго кар түшүшү күтүлөт. 4 мартта кайра күн ачылат. Ош, Жалал-Абад, Баткен облустарынын дыйканчылык аймактарында күн ачык бойдон турат. Ошол бойдон аптанын аягына чейин күндүн көзү бузулбайт. 1-3 мартта да Кыргызстан аймагында жаан-чачын күтүлбөйт. Түштүк чыгыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 3-8 метрге жетиши күтүлөт. 4-5 марттарда Жалал-Абад облусунун тоолуу райондорунда бир аз кар жаашы күтүлөт. Калган аймактарда жаан-чачын күтүлбөйт. Калган аймактарда айрым жерлерде жаан-чачын жаашы күтүлөт. 7-8-9 марттарда айрым жерлерде жаан-чачын жаашы күтүлөт. Синоптиктердин айтымына караганда, жаздын биринчи айы өзгөрмөлүү болуп, кээ бир учурда күн кескин жылып, бир катар аймактарда +25 градуска чейин жетет. Март айында Кыргызстандын бир катар аймактарында жаан-чачын көп түшсө, дагы бир жерлерде нормадан ашпай турганы белгилүү болду. Абанын айлык орточо температурасы климаттык нормадан 1 градуска жогору болору күтүлүүдө. Ай ичинде абан температурасы түнкүсүн 1-6 градус сууктан 4-9 градус жылуулукка чейин өзгөрүлүп турушу күтүлөт. Күндүз 8-13 градустан 19-24 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт. Кээ бир күндөрү 0-5 градус жылуулукка чейин төмөндөшү күтүлөт. Талас өрөөнүндө түнкүсүн 3-8 градус сууктан 2-7 градус жылуулукка чейин, күндүз 7-12 градустан 16-21 градус жылуулукка чейин өзгөрүлүп турушу күтүлөт. Кээ бир күндөрү 0-5 градус жылуулукка чейин төмөндөшү күтүлүүдө. Ош, Жалал-Абад, Баткен облустарында дагы айдын ичинде абанын температурасы климаттык нормадан 1-1.5 градус жогору болушу күтүлүүдө. Күн жылып, өлкөнүн түштүк аймактарында жазгы айдап себеби иштери башталды. Айыл чарба министрлиги берген маалыматка ылайык, Ноокен, Базар Коргон, Созак райондорунда жазгы буудай, арпа себеби жана жашылча өсүмдүктөрүн отургузуу иштери жүрүүдө. Министрлик быйыл дыйкандарды үрөн менен камсыздоо 90% түзөрүн айтат. Учурда республика боюнча 96 үрөнчүлүк чарбада жана жеке чарбаларда сапаттуу үрөндөр таратылууда. Учурда жаздык үрөндөр, жаздык арпа, буудай, сафлёр, күнкарама үрөндөрү жетиштүү көлөмдө учурдан пайдаланып айткым келет. Дыйкандарыбыз эгерде жаздык үрөндөрдү алгысы келсе, райондук агрардык өнүктүрүү башкармалыктарына, айыл өкмөттөргө кайрылса болот. Учурда биз заявкалар топтоп атабыз. Азыр уже жаздык себеби иштерине карата алдыңкы үрөндөр кетти. Жалпы биздин эсепте бүгүнкү күндө 5000 тоннага жакын жаздык үрөндөр болсо, анын биз уже 400 тоннасын заявка берген райондорго жеткиздик. Андан сырткары учурда райондордо былтыр таратылбай калган 300 тоннадай үрөн бар. Министрлик мамлекеттик материалдык резерв фонду менен биргеликте арпа, буудай, күн карама, соя, бурчактын үрөндөрү райондордогу айыл чарба министрлигинин өкүлчүлүктөрүнө өткөрүлүп берилүүдө. Мисалы, Баткен Ош облусуна 120 тонна, Сузакка 30 тонна арпанын жаздык үрөнү жеткирилди. Орусиядан алынып келинген үрөн айыл чарба жана РСК банк аркылуу 3 жылдык мөөнөткө баштапкы төлөмүсүз 4.5% менен берилет. Баалары 50 сомдон 57 сомго чейин. Таза Гүлөм Илбекова, Бекназар Арыкбаев, New TV.